Assalamu alaikum Qirg'iz eli. 2025-yil 19-yilda chamasi 8:30da Yalova shahri Tumen Bayzaq ko'chasidagi Berek bozoridan qo'shni magazinda o't chiqdi. Biz MCS pожарныйлар zona qilib chaqirdik. Ular примерно 15'te kelishdi. Ular kelib o'tni o'chirsak biz o'chirmaymiz deb qo'yishdi. Biz keyin ularмен fikirga kelishib bo'lib, biz urushib talashib ketdik. Görse ular svetni o'chirmayincha suv sepkani mumkin emas ekan. Biz uni tushunmay bilmay fikirga kelishib bo'lib, urushga ketdik. Men o'sha MCS'dan o't o'chirgichlardan Saturn'dan kechirim so'rayman. Yana Qirg'iz elidan kechirim so'rayman. Bundan keyin bunday narsa qaytarilmaydi. Саламатсыздарбы? 2025-жылдын 19-iyun күнү Жалал шаарында өрт болуп, Береке базарында. Ошол жерде кошуна магазинден өрт чыгып, биздин магазиндин күйүп баратканынан өрт өчүрүүчүлөр келгенде өчүрбөй атасыңар деп ортодо урушуп, пикир келишпектер келди. Ошонун айынан урушуп кеттик. Бардык Кыргыз элинен жана ошо өрт өчүрүүчү кызматкерлерден кечирим сурайм. Биз түшүнбөй калдык. Каерде көрсө электричество өчүрмөйүнчө суу сеппейт экен эле. Ошо дагы бир жолу кечирим сурайм баарынан. Түшүнбөстүктөр болуп калды. Мен Хажиматов Дилшат. 19-iyun 25-жылы Береке базарында өрт чыгып, өрт чыккандан от өчүрүүчүлөр барды эле. Шулар менен алар сеппей туруп калды эле. Биз алардан сурадык, неме сеппейсиздер деп. Анан алар току өчпөгөнчө булар сеппейт экен. Биз билбеген халатта алар менен кичине сөз сүйлөшүп, акырышып калыппыз. Биз эми түшүнмөгөн халатта билбей калыппыз. Биз билбеген халатта аларга катык сөз сүйлөп калыппыз. Алардан биз кечирим сурайбыз. Кыргыз элинден, от өчүрүүчү немесинен кечирим сурайбыз. Endi bunday işler kaytalanmaydı. Xudo xolasa, onday işler bolbosun, janbaсын ишке.